Өтүп кетейинчи, байке. Бул конституция жөнүндө айтып кетсем дагы, абдан өтө оор жазылып бир бул список деген бир ит экен да, короче. Мындай анын түзүшү дагы ушундай. Анан 5 миллион сом жок болсо, иш эмес экенсиң. Анан ушуну токтотуш керек. Олигархтар эле, депутаттар эле, могу Кыргызстанды 30 жылдан бери жеп жүргөндөр эле депутат болбош керек. Бул Кыргызстан деген партияны билебиз, бул бийликтин эле партиясы. Бийликке эч качан оппозицияда болгон эмес, ушу бийликтин, Шакинин эле партиясы, арак завод. Эми буларды ЦИК оюндан, ат чабыштан алдыбы? Болду, сотто алыш керек мунучу. Антпесе, азыр сот албаса, могу жакта недовольство күчөп кетет булчу. Кыргызстандын мурун 100 000 деген шайлоочулар болгон. 2015-жылы элдин баарын алдап атып, троллейбус бесплатный болот, автобус бесплатный болот, төрөлгөн балага, туулган балага 5000 сом сүйүнчү беребиз дешти эле туулган балага. Эми эмненин баарын гана обещать этпеген партия да. Эми ушул партия кайра эле келип атат. Эми бул партияны ЦИК алып салдыбы? Ошол бойдон алып салыш керек, алып салыш керек. Биз ушу акыйкат деп чыктык, могу балдардын баарына бир тыйын төлөнбөй эле чыкты бүт баары. Мына мурдакы заман эмес азыр, акча берип, тигил Лев Толстойдон биржадан алып келчү заман эмес. Мына азыр Фейсбуктан айттың, Инстаграмдан айттың, ушундай адилеттүүлүк деп чогулуп атат. Мунун баарын сот учитывать этиш керек баардыгын. Азыр ушул президенттин бир эмеси турат. Мисалы, таза шайлоо өткөрсө, тарыхта калат. Таза эмес шайлоо өткөрсө, биз Белоруссия эмеспиз. 350 000 киши чыгып алып, жөн эле тура бербейбиз. Мынтип эле кылтылдап эле туруп, пакет алып алып келип, мусор алып кеткен андай эмеспиз биз. 1,5 миң киши чогулса эле, таш менен согушат бизде. Анан азыр монун баарын токтотуш керек, ушу бийликтин беспределдерин баарын. Могу «Мекеним Кыргызстанда» Бекборбиев уже шуулдатып ырдап атат. Бул народный артист да. А эмнеге «Мекеним Кыргызстан» ырдай бериш керек азыртан эле? Ал ырдайбы, сүйлөйбү, бүт баары агитация да. Эмне, байлар эле, ушу Кыргызстан байлардыкыбы? Бүт баары байлар менен эле түгөнүп калабы, базаркомдор менен эле? Бүт парламентте базарком, бой без правил, ушунун баары эле да. Бир академиги жок. Академиги Жумалиев, Жумалиев академиги, Жумалиев. Могу бир болдон айткан, мисалычы, Шадиев, канча кимдер бар эле дагы. Ушундай карагылачы, мындай бүт олигархический система. Ушул олигархический системаны ушул конституция менен коюшкан атайын. 5 миллион сом таба албай калсам, мен эч жака чыга албайм, мен киши эмесмин, мен офис ача албайм, понимаете? Могу агитатор деген туура эмес. Агитатор бүт баары бесплатный болуш керек, бул жүрөктөн жүрөккө агитация болуш керек. Мунун баарын туура эмес кылыптыр. Бүт баары конституцияда байларга гана жазылып калыптыр. Конституцияны карасаңар, права и обязанность граждан бир эле мынчалык глава, а Жогорку Кеңешти карасаңар, беш барак, правительствону карасаң, беш барак. Кыргыздын, бизде өзүбүздүн укугубузду коргой албайт экенбиз. Бийлик элдики, элдики гана. Президент бийликтен, мисалы, бийликтин башчысы эмес, бирок президент элден ылдый турат, элдин бийлигинен. Бүт баары элдин бийлигинен ылдый турат. Эл кандай десе, ошондой болуш керек. Азыр ушул жерден туура эмес чечим чыкса, эч кандай эме кылбайбыз, бирок ушундайынан. Сыймык байке, бир суроо. Азыр элдер айтып атпайбы, БШКдан өтпөй калса дагы, сот аркылуу баары бир Кыргызстан партиясы шайлоого өтүп кетет депчи. Сотторго кандай кеңеш бересиз, кайрыласыз? Азыр соттун баарын, бир 50дөй соттун списоги бар да негизичи. Чыгарбайсыздарбы? Бүт баарын эми азыр чыгарабыз, кудай буюрса. Ушул соттун 99,9 процентине ишенич болбойт өзүчү. Но бирок азыр айтып атабыз, ушул адилеттүү азыр чечим чыгарып берсин. Элдин баары, могу каршы болгон элдер каршы болуп келишти, туурабы, балдар? Туура, туура, туура. Айтсаңар, чындык, чындык, чындык деп келишти. Бир тыйын берилген жок. Давайте чындыкты, сот да чындык болсун, президент да чындык болсун, премьер да, бүт баары чындыкта жашайлык. Бүт калкта жашап атабыз. 30 жылдан бери бизди ушундайынан билишти да, ушундайынан жешти, каалаган жеди, каалаган жеди. 30 жылда бир 300дөй непорядочный олигархтар бар, ошолор жешти. Мисалы, олигархтын баары эле, баары порядочныйлар бар. Мисалы, Шорого эмне деп айтасың? Эмне, жарма жазаба дейсиңби или Куликовский тортко эмне бирдеме дейсиңби? Анан татамды 20 000 долларга. Жана Жумалиевдер тиги тайэкесине, жээнине эле 20 000 долларга эле приватизация кылып атса, аны эмне дейсиңер? А бизге эмне, бүт баары гастарбайтер болгону келген элбизби баарыбыз? А булар эле жыргай береби, 300дөй киши? Азыр ушундай заман келди, могу карапайым калк бүт баары бир туруш керек. Могу көпөстөргө бир турушубуз керек, коррупционерлерге бир турушубуз керек. Коррупция президент болсо, президентти да айтышыбыз керек, баарын айтышыбыз керек. Ошондо чындыкка келебиз. Чоң рахмат. Айта, кандай ойлойсуңар, жигиттер? Туура, туура, туура. Биз дагы колдойбуз. Сыймык мырза айткан, биз дагы колдойбуз. Колдойбузбу? Достор, могу баары Белоруссия чепуха болуп калат. Мына ЦИКке да айтабыз, өмүрүндө ЦИК биринчи жолу правильный решение чыгарды. Эми ошо решение калыш керек, калыш керек, туурабы? ЦИКтин решениясы калсын. Решениясы калсын. ЦИКтин решениясы, БШКныкы калсын ордунда. Калсын. Сот ушунча киши менен ойнобосун. Ойнобосун. Кыргызстандын 100 000 талапкери жок, мурдакы заман эмес азыр, туурабы? Адамдын көзү ачылган, баары ойгонуп келип атышат. Мынакта бизге нечаянно айтты, бир сааттын ичинде айтты, мына азыр деп, мына чогула калдык. Достор, ошо акыйкаттык болсун, ошол эле, ошого эле келдик. Бүт баары ушуну угуш керек. Беспредел боло берсе, жарылабыз, жарылабыз. Мына ачык эле сөз. Мына мен чыкпай койбойм, чыгам ушинтип, жарылып кетебиз. Биз Беларусь эмеспиз. Үчүнчү жолу айтып атам, 350 000 киши чыгып алып, жөн эле тура бербейбиз мынтип. Могу БШКнын любой чечимине биз туруп беребиз, любой чечимине. 12 киши. Башка партияларда нарушение болду беле, сиз оюңузча? Кандай? Башка партияларда нарушение болду беле да, кандай болгону? Бекборбиев уже «Мекеним Кыргызстан» деп ырдап жүрбөйбү? Аларга эмне, эчтеке болбойт. Биз футболка кийип жүрсөк эле, биз деметөрү агитация деп туурабы? Ушул нарушение болду. Ошол үчүн могу кыргыз элиме кайрылам. Момундай патриот жигиттер бар, акчага күйгөн жигиттер, күйбөгөн жигиттер бар. Мага Жумалиевди айтып эме кылып атат, бирөөнөн бир тыйын алган жокмун, кайсы бирөөнөн. Азыр кудайым буюрса, бир моментке келебиз, ушунда чечебиз баарын, кудайым буюрса, мыйзам талап. Райымдан 30 000 доллар алдырып атпайбы, сен айтпайсыңбы? Эми ушинтип эле айта берет экен, Райымдан 30 000 доллар алды мындан. Эми келип бетиме айтсын, Райым айтсын, Жумалиев бетиме келип айтсын. Мындай албаган балдар болот, ошого ишенгиле. Мен силерге политик эмесмин, жүргүлө деп, могу элдин арасынан чыккан жигитмин. Мен элдин арасынан эле чыккан, мына ушундай эле жигитмин. Азыр элдин таламын конкретно колдойбуз, саясатта эмес. Биз могу чоң азап кыймыл деп атпайбызбы? Ушу чын кыймылдын негизинде, кудай буюрса, колдойбуз. Эл бизди колдосун, биз элди колдойбуз. Чоң азатка баарыңар келгиле. Азыр мисалы кыймылга келгиле деп атам, партияга эмес, ошол. Фамилия, байке, фамилия, имя, каяктан, фамилия, имя? Жапыкеев Сыймык. Чоң Казаттын Чоң кандидат. Казаттын кыймылынын лидери болом. А, лидери. Төрагасы болом ушундай. Анан ошол эле, биякта агитация жок, дагы бир жолу айтам, БШКнын позициясын колдоп келдик.